Үмүтайлы Токтаралиевич, баардыгы регламентте көрсөтүлгөн негизги тартип менен кетебиз. Анда сөз Иманалиев Каныбек Капашевичте. Урматтуу төрага, кадырлуу кесиптештер, урматтуу чакырылгандар, биз чын эле тарыхый жоопкерчиликтин астында турабыз. Ошол жоопкерчиликти сезип, комиссия мүчөлөрү негизги укуктук документтерге гана таянып, ошол комиссиянын жүрүшүндө чакырылган эксперттердин пикирине таянып, баяндамачыларга таянып жана ошол жака чакырылган тийиштүү мамлекеттик иликтөө органдарынын тийиштүү адамдарынын көрсөтмөсүнө таянып, ушундай жыйынтыкка келдик. Башында айтып коерум, кечээ СДПК партиясы өзүнүн сайтына ошол биз чыгарган корутундунун пункттарын эмес, жалпынан беш доомат айтыптыр. Ошол кийин суроо болушу мүмкүн. Мен башында ошо беш суроого жооп берип коюп, анан корутундуга өтсөм. Биринчи, Жогорку Кеңеш антип комиссия түзүүгө жана экс президентти жоопко тартууга укугу жок деген сөз. Конституция бул эртең же бүрсү күнү иштебейт, бул аракеттеги конституция. Конституциянын иштеши мына азыркы секундта иштеп атат. Ошонун үчүнчү статьясында минтип жазылат, алтынчы берене: Конституция эң жогорку юридикалык күчкө ээ жана ал Кыргыз Республикасынын түздөн түз колдонот, азыр колдонулат. Бул биринчи статья. Экинчи, 16-берененин үчүнчү статьясы: Кыргыз Республикасында мыйзам жана сот алдында баардыгы бирдей. Биз экс президентти катардагы адамдардын катарына теңелди деп атабыз. Биз ага күнөө койгон жокпуз. Бул биринчи күнөө. Ал жерде мыйзамсыз конституция бузулду дегенге таптакыр негиз жок. Мен комиссиянын төрагасы катары сиздердин алдыңыздарда, кыргыз элинин астында, тарыхтын астында жооп бере алам. Экинчи жагдай: эгерде экс президентти жоопко тартуу боюнча мыйзам жок болгондо, Конституциялык палатанын 2018-жылдын 13-октябрында ал толук аныкталган. Мыйзамдык процедура кантип иштеп аткан президентти, экс президентти жоопко тартыш керек деген. СДПК партиясы экинчи күнөөнү коюп атат. Бул токтом нормативдик документ, бирдиктүү нормативдик реестрге кириш керек деп. Жок, нормативдик документтерге ылайык жумушчу топтун түзүлүшү же болбосо кечээ бир жигитибиз министр болуп дайындалды. Кадрдык маселе укуктук нормативдик документ болуп эсептелбейт. Жогорку Кеңештин комиссия түзүү жөнүндөгү токтому бул иштеп жаткан укуктук нормативдик документтерди өзгөртпөйт. Жогорку Кеңештин кайсы токтому нормативдик укуктук документ болуп эсептелет? Эгерде биздеги иштеп жаткан укуктук ченемдик актыларды өзгөртсөк, ошол реестрге кириш керек. Үчүнчү жүйө: төрт адам комиссиянын мүчөсү, депутат Иманалиев, депутат Кожобек Рыспаев, депутат Канат Исаев, депутат Мамытов кирбеш керек эле, биякта кызыкчылыктардын конфликтиси бар деп. Регламентти ачыңыздар, биринчи статьяда жүрөт. Жеке кызыкчылыктар деген эмне? Мен гана эмес, ушул жерде отурган депутаттардын кимдир бирөөнүн сөз болуп жаткан адам жөнүндө, Атамбаев жөнүндө жеке буюмдук талаш тартышы болсо, акциясы болсо, материалдык талаш тартышы болсо, ошол тараптардын кызыкчылыгы, кызыкчылыктардын конфликтиси деп аталат. Мен комиссиянын баардык мүчөлөрүнөн сурадым: силер Атамбаев менен бир жерде мүлк бөлүшкөн, акча бөлүшкөн, акция бөлүшкөн жериңер барбы десем, жок деди. Демек, кызыкчылыктардын конфликтиси жок регламентке ылайык. Төртүнчү жагдай: муну саясатчылар да айтып атышат, өтө тездик менен иштеди, 2 эле жумада иммунитетти алып коебу деген. Бул боюнча да мен катуу ойлондум. 10 жыл космоско даярданып, космонавт болгон адам жерге түшкөндө скафандрын алыш үчүн бир мүнөт керек экен. Биз саясий космосто жүргөн, эми эң бийик кызмат саясатта бул президент да, саясий космонавттын. Жерге түшүргөндөгү скафандрын алыш үчүн 2 жума кетет экен саясий космонавттын. А тиги космонавттар дүйнөнү багындырды да. Эгерде биз 2 ай иштесек, эмне болот эле? Ушул эле саясатчылар бизди сындамак: эмнеге созуп туруп алышты, булар Атамбаевди колдоп атат деп сындамашат. Өзү биз айып койгон жокпуз. Демилгелүү топтун катындагы тогуз эпизодко ушу шектенүүгө негиз бар же жок деген гана баа беришибиз керек. Себеби биздин ыйгарым укук регламенттеги атайын жободо өтө чектелген. Биз парламенттик иликтөөгө да акыбыз жок. Аны айыпты негиз барбы, аны укук коргоо органдары чечет. Бешинчи жүйөнү кабыл алам. СДПК фракциясы айтты, Атамбаевди чакырса болмок деп. Биз юристтер менен кеңештик, кулактандыруу бердик, кызыктар тараптын баарына эшик ачык деп. Бүт журналисттер келди, Жетинчи канал да келди, юристи келсе болмок, бирок келбей калыптыр. Бирок кеч эмес, себеби Жогорку Кеңеш карап, анан кийин Генералдык прокуратура тийиштүү чечимин берсе, ушул жерде биз ушуну добуш беребиз, 80 добуш. Мен суранам, калыстык болуш үчүн, акыйкаттык болуш үчүн бул жерге Алмаз Шаршенович Атамбаев чакырышыбыз керек. Бул жүйөңүздөрдү кабыл алам, бирок мен дагы бир нерсени суранам: ушул маселенин башында турган, 2016-жылы баштаган Өмүрбек Чиркешевич Текебаевди чакырышыбыз керек, калыстык болсун. Американын тарыхында парламенттик иликтөө болгондо, мамлекет үчүн керектүү болсо, түрмөдөгү адам да келип көрсөтмө берүүгө даяр, туурабы? Керек. Эми бул шериктеш мамлекеттин тарыхында биринчи болуп жаткандыгына байланыштуу биз 20 өлкөнүн тажрыйбасын иликтедик. 20 өлкөнүн президенти жоопко тартылыптыр, бирок парламенттик комиссия үч эле өлкөдө шайланыптыр. Эгерде экс президенттин кылмышына шек бар десе, Кочарянды аэропорттон кармап келип отурсуз го, Текебаевди кармаган сыяктуу отургузуп биз сыяктуу комиссия түзгөн жок. Дүйнөдө экс президентти жоопко тартууда эң оор процедура Кыргызстанда экен. Сегиз тосмодон өтүшүбүз керек экен. Адегенде кат демилгелүү топтун, анан комитеттин корутундусу, анан Жогорку Кеңештин чечими, анан комиссиянын иши, анан эки комитетте кароо, кайра Жогорку Кеңешке келүү, кайра Генералдык прокуратурага баруу, кайра андан келип Жогорку Кеңеш карайт, кайра эки комитет карайт, кайра анан добуш коебуз. Сегиз стадияда. Бул жерде биз менен Иса Абсанович болуп, Иса Шешенкулов болуп, депутат болуп иштедик эле 2005, 2006, 2007. Түшкө чейин закон кабыл алып, түштөн кийин спикер болуп кол коюп, кечинде президент жарыкка чыгатчы. Эртең мененки закон кечте иштечү. Биз ошол мыйзамдар менен жашап атабыз. Азыр сиздер калган процедура: скафандрды чечиш үчүн 2 жума керек экен, а иликтөө ишин укук коргоондар ишет, 6 айбы, бир жылбы, 2 жылбы. Биз болгону ошо саясий космонавтты жерге түшүрүп, скафандрын чечип, кадимки 6 400 000 граждандар сыяктуу шектүү болсо, чакырууга негиз бар деп атабыз. Биз күнөө койгон жокпуз, күнөөнү укук коргоо органдары гана кое алат. Ошол айтып коеюн деген сөзүм ушундай. Эми корутундуга келгенде, биз беш укуктук нормативдик актыларды жетекке алдык. Биринчиси, эң бийик документ — Кыргыз Республикасынын Конституциясы. Экинчи, экс президент жана азыркы иштеп жаткан президенттин гарантиялары жөнүндөгү мыйзам. Болгону 12-статьясын гана жетекчиликке алдык, калганына биздин укугубуз жок экен. Үчүнчү, сиздер кабыл алган Жогорку Кеңештин регламенти. Төртүнчү, атайын комиссия жөнүндө жобо. Бешинчи, демилгелүү топ демилге кылган, кол койгон кат. Биз, мага суроо берсеңиздер, ушу беш документтин тегерегинде гана суроо бере аласыздар. Калганынын баары анда биз укуктук талаадан чыгып, саясат болуп кетет. Ошол демилгелүү топтун катын иликтеп, бизге 7 күн бергенсиздер. Анын ишемби, жекшемби күндөрү иштөөгө укугубуз жок экен. Иш күнү туура келген, толук 3 күн иштедик. Тийиштүү эки комитеттен өттүк. Биздин төрт отурумга тең бүт журналисттер, бүт кызыктар тараптар, баяндамачылар, эксперттер катышты. 12 депутаттын 11и тең катышты, бирөө катыша алган жок. Бир пикирден 11и тең кол койду. Ошол 11 депутат кол койгон корутундуну окуп берүүгө уруксат бериңиздер. Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевка каршы күнөө коюу маселеси боюнча корутунду берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атайын убактылуу комиссиясынын корутундусу. Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жана Кыргыз Республикасынын экс президентинин статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 12-беренесине ылайык, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттар тобу тарабынан, 40 депутаттан ашык тобу, Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевди статустан ажыратуу үчүн ага каршы күнөө коюу жөнүндө маселе демилгеленген. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019-жылдын 13-июнундагы номер 3122/7 токтому менен Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевка каршы күнөө коюу маселеси боюнча корутунду берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атайын убактылуу комиссиясы түзүлгөн. Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаев тарабынан өзгөчө оор кылмыш жасагандыгына шектенүү үчүн негиздердин бар экендигине депутаттар тобу демилгелерин иликтеп чыгып, төмөндөгүлөрдү белгилейт. Биринчиден, демилгелүү топтун күнөөлөөсүндө Атамбаев Кыргыз Республикасынын президенти болуп туруп, бийликтин баардык бутактарын өзүнүн кызыкчылыгына пайдалануу менен уюшкан кылмыштуу топ түзгөндүгү, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын, судьялардын, коомдук ишмерлердин, ошондой эле журналисттердин, жалпыга массалык маалымат каражаттары өкүлдөрүнүн анын режимине каршы чыгышкандыгы үчүн куугунтукка алып, репрессия туш кылгандыгы көрсөтүлгөн. Бул каттагы текст. Комиссия ушул шектүү эпизод боюнча карап чыгып, бир катар жарандардын билдирүүлөрүн укту. Алар: Сарыгулов, Калматов, Талгарбеков, Асанов, Гусев, Кадыров, Аргынбаев жана журналист Нарынаевдин чыгып сүйлөгөн сөздөрү угулду. Алар экс президент Атамбаев ээлеген кызмат адамынын статусунан пайдаланып, бийликти узурпациялап алгандыгына байланыштуу Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаевдин дарегине сын айткандардын сөз эркиндигин чектөө максатында акыйкат соттун ишине кийлигишкендигин тастыктаган факттардын бар экендигин билдиришкен. Комиссиянын жыйынында жаран Талгарбеков өзүнүн сүйлөгөн сөзүндө ал СИЗОдо отурганда тергөө процессинде тергөөчүнүн сөзү, президент Атамбаевден жазуу жүзүндө кечирим суроону, ага ылайык ага карата жазык артынан түшүү токтоосуз токтоло тургандыгын айтып билдирген. Бул ушак айың эмес, бул фейк эмес. Талгарбеков документ түрүндө бизге тапшырып атат. Ишениш керекпи? Жаран Калматов өзүнүн сөзүндө Калматовдун анын аракеттеринде кандайдыр бир кылмыштын курамы жок экендигин жана жазыктык жактан артынан түшүүндө токтоотун зарылдыгы тууралуу тергөөчүгө кайрылганда, тергөөчүнүн сөзү, Ак үйдөн түшкөн буйрукту аргасыздан аткарып жаткандыгын жана аны көмүскөдө Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаев айтып жаткандыгын билдирген. Ишениш керекпи экс президент, экс депутаттыкка, 2 жыл түрмөгө отуруп чыккан? Жаран Бектур Асанов, бул да түрмөгө отуруп чыккан, Чотоновду жана Жогорку Кеңештин депутаттары Текебаевди, Шыкмаматовду жазыктык артынан түшүү тууралуу жана адилет сотко андан ары кийлигишүү жөнүндөгү экс президент Атамбаев тарабынан жеке көрсөтмө бергендиги боюнча факты бар экендигин далилдеген. Төртүнчү, жаран Тулеев арызында Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына шайлоо кампаниясына катышуу үчүн Атамбаев тарабынан 500 000 АКШ доллары суммасында акча каражаттарын кайрып берүү талабы үчүн жазыктык жактан артына түшүүгө туш келгендигин, бул Кыргыз Республикасынын президентинин айрым укуктарын аткаруунун баштапкы мөөнөтүндө мультимиллионер катары анын акча каражаттарынын жоктугу тууралуу фактыны тастыктай тургандыгын кат жүзүндө тапшырды. Аны канчалык түрдө далилдей алат? Укук коргоо органдары далилдейт. Муну биз далилдөө комиссиянын милдети эмес. Бешинчи, журналист Нарынаев өзүнүн сөзүндө журналисттик ишмердигинин жүзөгө ашырууда. Кыргыз Республикасынын Конституциясына жана мыйзамдарына карама каршы келген Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаевдин ишмердиги жөнүндө маалыматты бир нече ирет чагылдыргандыгын билдирген. Ушуга байланыштуу «Заноза» интернет басылмасынын журналисттеринин сөз эркиндигинин укугун чектөө максатында Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Жолдубаева тарабынан президентти Атамбаевдин кадыр баркын, ар намысын коргоо боюнча жалпы суммасы 27 миллион сом, Нарын Айыпка 9 миллион сом, Дина Масловага 3 миллион сом, «Заноза» интернет сайтына 15 миллион сом доону Генпрокуратура демилгелеген. Салыштырып көрсөңүздөр, Кыргызстанда адам өлтүрүп, 500 000 сом штраф менен кутулуп кетсең болот. Башкача айтканда, Нарын Айып президентти сындагандан көрө 30 адамды өлтүрсө арзаныраак болмок экен да. Ошол правосудиянын чечимиби? Аны төлөө боюнча «Заноза» интернет басылмасы сыяктуу эле анын уюштуруучусу Нарын Айып жана Дина Маслова тарабынан финансылык мүмкүнчүлүктөрү жок болгон, ошондой эле доочунун талаптарын аткарууда азайтуу жагына суранганда, мен анча акчам жок, төлөп бере албайм десе болбой, сот ошончону мойнуна илген. Бул бир эле факт эмес, 10 факты болгон. 1-сентябрь Санарип телеканалы жабылган, укук коргоочу Карасартова миллион сом жазып, бул соттун чыккан чечимдери. Азаттык 10 миллион сом өлчөмүнө доо коюлган, «Заноза» 3 миллион, Маслова 3 миллион, Дайыр Орунбеков 2 миллион, журналист Адыр Турдукулов 50 000 сом, Адилет укук клиникасынын жетекчиси Чолпон Жакуповага карата 3 миллион сом, Ата Мекен партиясынын юристтери Канат Азиз менен Таалайкул Токтокунова 10 миллион сом. Бүгүн комиссиянын атына Адилет укуктук клиникасынын жетекчиси Чолпон Жакупова дагы атайын материалдар келип түштү. Биз комиссияны караганга жетишкен жокпуз, аны Генералдык прокуратурага жиберебиз. Биринчи маселе боюнча комиссия бул айтылган эпизоддо шектенүүгө негиз бар деп эсептейт. Анткени Кыргыз Республикасынын экс президентинин аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 317-беренесинин экинчи бөлүгүндө жана 304-беренесинин төртүнчү бөлүгүндө каралган кылмыштардын курамы бар экендиги далилденет. Башкача айтканда, мурунку кылмыш кодекси боюнча бул өтө оор кылмыш. Биздин комиссияда бир талаш тартыш маселе болду. Экс президенттин ушул аракеттери сотко, прокуратурага келгенде кайсы кылмыш кодекси негизинде каралыш керек? Юристтер айтты, азыркы кылмыш кодекси негизинде каралыш керек дейт. Бир тарап айтты, эски кылмыш кодекси негизинде каралыш керек дейт. Биз мындай жыйынтыкка келдик: аны генералдык прокуратура, сот чечсин. Бирок, урматтуу депутаттар, анда мындай логика болбойбу? Президент президент болуп турганда бүт кылмыштын баарын кыла берсин, анан кетеринде жаңы кодексти алып коюп, анын баары кылмыш болбой калат да. Башка адамдарды билбейм, бирок президентке кылмыш иши козголгондо ошол доордогу мыйзам, кодекс иштеш керек. Бул юриспруденциянын эң адилеттүүлүк принциби. Балким, сот чечим чыгараарда гумандуулук принцибинин негизинде эски кодекс боюнча айыптуу коюп, мүмкүн, жаңы кодекс боюнча жеңилдетиши мүмкүн. Муну соттун профессионалдуулугуна, акыйкаттуулугуна жараша. Экинчи жагдай: демилгелүү топтун күнөө коюусунда Кыргыз Республикасынын премьер министринин кызмат ордунда турганда Атамбаев өзүнүн кызматтык абалынан пайдаланып, Россия Федерациясынын 123 жаранына ок атуучу куралдарды тапшырган, курал республиканын өнүгүүсүнө зор салым кошкондугу үчүн жарандарга берилиши мүмкүн эле. Бирок ушул адамдардын 99 пайызы Кыргызстанда болушкан эмес. Анан калса, алардын арасында уюшкан кылмыштуу топтун өкүлдөрү болгондугу көрсөтүлгөн. Бул демилгелүү топтун каты. Комиссия иликтеп чыгып, биз экс президенттин статусу жөнүндөгү мыйзамдын 12-беренесинде комиссия экс президенттин премьер министр болуп тургандагы аракеттерин карай албайт. Демек, комиссиянын жыйынтыгы боюнча бул жагдай боюнча шектүүгө негизсиз деп эсептейт жана бул комиссиянын предмети эмес. Үчүнчү маселе: Кой Таш айылындагы Атамбаевдин үйү жайгашкан жер участогу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында белгиленген мөөнөттөрдү жана шарттарды сактабай туруп алынгандыгы тууралуу маалымат көрсөтүлгөн. Муну толук. Иликтеп чыгып, комиссия жогоруда көрсөтүлгөн күнөөсү боюнча укук коргоо органдары тарабынан текшерүүгө тийиштүү деп эсептейт жана аны шектенүүгө негиздери бар экени жөнүндө тыянакка келди. Себеби экс президенттин аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жаза кылмыш кодексинин 183-беренесинин үчүнчү бөлүгүндө жана 303-беренесинде каралган кылмыштардын курамынын белгилери бар. Башкача айтканда, эски кылмыш кодекси боюнча бул өтө оор кылмыштардын катарына кирет. Төртүнчү маселе. Демилгелүү топтун кайрылуусунда мындай деп айтылат: Атамбаевдин түздөн түз көзөмөлүндө, жетекчилигинде жана тапшырмасы боюнча Батукаевдин мыйзамсыз бошотуу уюштурган. Бул иш коррупциясыз жана мыйзамсыз сый акы алуусуз болбогон деп ойлойбуз деп. Комиссия бир пикирде: бул коомдо чоң резонанс жараткан окуя. Бул боюнча генералдар, министрлер жоопко тартылып атат. Мындай маселе мурдагы президенттин кийлигүүсүз, макулдашуусуз ишке ашырылышы күмөн, айыптуу дебейбиз, шектүү деп эсептейбиз жана укук коргоо органдарынын айтымына караганда, экс президент Атамбаевдин катыштыгы мүмкүн экендигин далилдеген фактылар бар. Бирок алар иликтей албайт, себеби иммунитети бар. Биз иммунитет алсак, булар андан ары иликтей алат. Буну талашып тартуунун биякта негизсиз деп ойлойм. Бешинчи. Демилгелүү топтун күнөөсүндө Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2011-жылдын 1-августундагы 438-токтому менен Чүй областындагы Аламүдүн районунун Байтик айыл өкмөтүнөн жалпы 35 гектар 65 сотук болгон жер участогу айыл чарба багытындагы жерлер категориясынан калктуу конуштардын жерлери категориясына коттедж шаарчасын курууга өткөрүлгөндүгү көрсөтүлгөн. Комиссиянын чечими: күнөө коюунун ушул пункту Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаев премьер министрдин кызматын, ордун ээлеп турган мезгилге тийиштүү. Ушуга боюнча экс президентке күнөө коюуга предмет боло албайт. Катта көрсөтүлгөн жагдай негизсиз деп эсептейт. Бирок ушундай эле катка кол койгондугу үчүн Игорь Витальевич Чудинов кылмыш жоопкерчилигине тартылып, парламенттен кеткен. Экөө бири бирине өтө окшош. Алтынчы. Демилгелүү топтун кайрылуусунда 2010-2018 жылдар үчүн Атамбаевдин бирдиктүү салык декларациясын иликтегенде, 2017-жыл үчүн Атамбаевдин декларациясында Пархатиден 54 миллион сом өлчөмүндө киреше чагылдыргандыгы, башкача айтканда, Пархати Атамбаевден Форум жоопкерчилиги чектелген коомунан сатып алгандыгы көрсөтүлгөн. Бул боюнча өтө талаш тартыш болду, себеби декларация маселеси бул өтө оор кылмышка кирбейт. Бирок биздин юристтер бир нече жолу далилдеп берди: түпкүлүгүндө бул аффилированный дегенди биздин юристтер которо албай, бирок мен котордум, чүмбөттөлгөн. Ушул үч төрт фирманы, Ака Инвест, Терек-Сай жаштары, Хуасинди чүмбөтүн алып салсак, чыныгы адамы көрүнөт. Себеби Кыргызстанда 26 жашында Пархати деген адам миллионер болуптур. Биз а баланы да чакырып көрөлү, шектенүүгө негиз бар. Ушул Форум ишканасы Пархати сатып алгандан кийин бир жылда 138 000 салык төлөйт экен. Бул 4 квадратный жердин акчасы. А форумдун территориясын, имаратын көбүңүздөр барып жүргөнсүздөр, өтө эле күмөн саноону туудурат. Комиссия Пархатини иш жүзүндө Форум жоопкерчилиги чектелген коомдун ээси экс президент Атамбаевдики экендигин жазгыруу максатында колдонулган деп эсептейт жана аны укук коргоо органдары далилдеш керек. Жетинчи. Демилгелүү топтун күнөө коюуларында жооптуу абалды бийик президенттик кызматты ээлеп туруп, Ысык Көл райондук мамлекеттик администрациясынан жана Чоң Сарыбай айыл өкмөтүнүн кызмат адамдарынын укукка сыйбас аракеттеринин жыйынтыгында. Чоң Сары Ой айылындагы 4 гектар 61 сотук аянтындагы жер участогу мамлекеттик же коомдук муктаждыктарга байланышпаган максаттар үчүн белгиленген жер мыйзамдарын бузуу менен Фрунзе Резорт фирмасына мыйзамсыз берилип, кийин ал өз алдынча эки кыймылсыз бирдигине бөлүштүрүлгөн. Алардын бирине ээлик кылуучу Атамбаев, бүгүнкү күндө 2 гектар 63 сотук жер, экинчиси Фрунзе Резорт, 1 гектар 98 сотук жер. Бул эми эбегейсиз чоң жер. Көлдөн, Бишкектен 5 сотук жер алып көргүлөчү. Бул моралдык жагы. Бирок укуктук жагына келгенде, бул Кыргыз Республикасынын экс президент жөнүндөгү мыйзамынын 12-беренесинин төртүнчү бөлүгүнө ылайык, Кыргыз Республикасынын экс президенти ал Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткаруу мезгилинде жасаган өзгөчө оор кылмыш үчүн гана жоопкерчиликке тартылат. Бул жагдай боюнча аталган жагдай комиссия үчүн предмет боло албайт жана шектенүүгө негиз жок деп эсептейт. Демилгелүү топтун кийинки жагдайы бул Бишкек ТЭЦин модернизациялоо. Бул боюнча талашып тартуунун эч кереги жок. Тийиштүү укук органдарынын өкүлдөрү бул жерге отурат. Ошол жакта абакта отургандардын көрсөтмөсү боюнча Атамбаевдин катышысы бар жана ал өзүнчө иш болуп бөлүнүп коюлган. Ал иммунитет алынгандан кийин гана иликтениши мүмкүн, ага чейин иликтене албайт. Бул өзүнчө өндүрүшкө бөлүнгөн. Тогузунчу демилгечи топтун айыптоолорунда төмөндөгүдөй көрсөтүлгөн. 2016-жылдын 1-декабрында Салянова өзүнүн социалдык тарамдардагы баракчасында президент Атамбаев Бишкек жылуулук борборуна көмүрдү мыйзамсыз берүүгө тиешеси бардыгы жана Рассвет компания жана Прорез компанияларынын чүмбөттөлгөндүгү тууралуу айтылып атат да. Бул боюнча Салянованын, мурдагы энергетика министри Артыкбаевдин көрсөтмөлөрүнүн негизинде комиссия шектенүүгө негиз бар деп эсептейт. Ошол жерге келген эксперт энергетика боюнча Расул Үмөталиевдин айтымында, Казакстандан бияка келгенге чейин 1 тонна көмүр 36 доллардан болсо, Кыргызстан 56 доллардан сатып алып баштайт. А билесиздер, биз жылына 1 миллион тонна көмүр алып керектейбиз. Эгерде ошол далилденсе, айтам, далилденсе, жылына Кыргызстан 20-18 миллион доллар зыян тартып турган. Демилгечи топтун жогоруда көрсөтүлгөн айыптоосу боюнча комиссия Кыргыз Республикасынын экс президенти укук коргоо органдары тарабынан текшерилүүгө жаткан өзгөчө оор кылмыш жасады деп шектенүүгө негиздер бар экендиги жөнүндө тыянакка келди. Эми тыянагы: жогорудагы баяндалган негизинде Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевге каршы айыптоо коюу маселесин кароо боюнча убактылуу атайын комиссия төмөндөгүдөй корутундуга келди. Демилгечи топтун кайрылуусунда көрсөтүлгөн айыптоонун тогуз пунктунун ичинен Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевга укук коргоо органдары тарабынан текшерилүүгө жаткан кылмыштарды жасады деп шектүү деп алты пункт табылды. Калган үч пункт боюнча негизсиз деп эсептейт. Ушул корутунду Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин тийиштүү комитеттеринин кароосуна жөнөтүү үчүн кол койгондор: төрага Иманалиев, төраганын орун басары Мамытов, жооптуу катчы Строкова, комиссиянын мүчөлөрү Бакиров, Эгембердиев, Райымкулов, Рыспаев, Турускулов, Жунусулу, Алтынбек, Токторов, Турусбеков. Кыскача ушундай. Рахмат көңүлүңүзгө. Рахмат, Каныбек Капашевич, отуруп жооп берсеңиз болот.